3 aydan кийин биздин ишкерлерге жаңы эрежелер менен иштөөгө туура келет. 12 августтан тарта өлкөдөгү кийим тигүүчүлөр менен тамак-аш өндүрүүчүлөр үчүн атайын ченемдер күчүнө кирмекчи. Өкмөт буга толук даяр боло элек. Ошентсе дагы документтердин көпчүлүгү тиешелүү талаптарга шайкеш келтирилиптир. Ишти толугу менен бүтүрүүнү министрлер кабинети август айына болжоп жатат. Болгону ишкерлер дагы бул жаңылыкка даяр болуулары керек экен. Самое главное, бизнес должен понимать, что... Эң башкысы биздин техникалык регламент күчүн жоготуп, мамлекеттер аралык техрегламент иштей баштай турган ишкерлер түшүнүлөрү керек. Продукция өндүрүү үчүн бизнес чөйрөсү ал регламенттер менен таанышып чыгып, андагы стандарттардын тизмесин окуп чыгуулары керек. Ал документтерди окугандан кийин кайсы мекемеге кайрылып, тиешелүү шайкештик сертификаттарын алуу керектигин аныктоолору зарыл. Буга чейин биздин рынокта болгон айрым продукция эч бир техникалык регламентке ылайык келчү эмес. Эми алар боюнча дагы нормалар пайда болду. Ошентсе дагы Евразия экономикалык биримдигинин стандарттарын Кыргызстан аткара баштоосу биздин өлкөдөн гана көз каранды эмес. Адистердин айтымында ЕАЭПтеги өнөктөштөр дагы макулдашуунун шарттарын аткаруулары керек. Бирок кошуналар азырынча өз убадаларын аткарууга шашылбай жатышыптыр. Бул иштин ыкчам жүрбөй жатышынын башкы себептеринин бири. У нас немножко есть отставание. Биз азыр ветеринардык лабораториялар боюнча артта калуудабыз. Казакстандан башка 3 мамлекет өзүнүн оң чечимин чыгарып берди. Казакстан өз убадасын аткарбай жатат. Алар 100 миллион доллар бөлүп берүүнү убада кылышып, бирок азыркыга чейин бербей жатышат. Болгону 41 миллион берүү боюнча чечим бар, бирок ал акча дагы келип түшө элек. Керектүү лабораторияларды Кыргызстан өткөн жылдан бери өз эсебинен жер үйдөн түшкөн акчага бүтүрүп жатат. Казакстан болсо кошумча талаптарды коюп, малды идентификациялоону бүтүргүлө деп жатат. Менимче биз 90-95% даяр болобуз. Ал эми ишкерлер ассоциацияларынын пикиринде Евразия биримдигинин техрегламенттеринин шарттарына Кыргызстан даярданып жетишпей калса дагы ал башкы маселе эмес экен. Андан дагы маанилүү нерсе өкмөт эксперттик бүтүмдөрдү берүүгө байланыштуу суроолорду өз убагында чечүүгө үлгүрбөй калса, биздин өлкөдөгү орто жана чаккан бизнес чоң жоготууларга учурашы мүмкүн. Большая часть наших предприятий. Биздин ишканалардын көпчүлүгү орто жана чаккан бизнеске таандык. Алардын финансылык ресурстары чектелүү. Ал ишканалар ЕАЭПтин техникалык регламенттерин карманууга толук даяр эмес. Мисалы, ошол эле ХАСП системасын айталы. Тиешелүү технологияларды колдонуу менен тамак-аш коопсуздугун камсыздоо каралган. Бирок бул деген биздин азык-түлүк кооптуу дегенди түшүндүрбөйт. Болгону биздин азыктар коопсуз экенин далилдөө керек. Аткаминерлердин айтымында жаңы эрежелер учурда биздин өлкөнүн ички рыногунда иштеп жаткан тартиптерден айырмаланбайт деле. Ал эми уюштуруу маселелерин өкмөт август айына чейин чечип берүүнү убада кылууда. Ага чейин бир катар токтомдорду макулдашуу керек. Миржан Балыбаев, Игорь Потанин, Александр Симонов, НТС.